Assalamu alaikum, урматтуу Маяк ТВ каналынын катталуучулары, жылкы сүйүүчү туугандар. Бүгүнкү чыгарылышта биз Өзгөн районунун Красный Маяк айылындабыз туугандар. Камболот аканын жанынан чыгып атабыз. Бүгүнкү чыгарылышта Камболот аканын ушул аргымагын тартып киргизебиз. Анда эмесе биз берүүбүздү баштайбыз. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Кандай? Жакшы, рахмат. Өзүңүз кандайсыз? Жакшы, өзүм. Иштериңиз болуп атабы? Болуп атат, экен. Содаларыңыз? Болуп атат. Жакшы. Мурунку чыгарылыш боюнча бир аз кеп кылалы. Теңге көп чыгардым беле. Ооба. Аны сатылды ал. Аха, кайсыл жака? Ал Өзбекстанга кетти. Бир акалар бар, лошлор алды аны. Жакшы атылды ал, жакшы атылды. Ошону алды. Демек Өзбекстанга кетти. Ооба, Өзбекстанга кетти ал. Жакшы. Мына убат бар эле. Данчак аралаш. Таза данчак эмес. Атасы данчак, энеси өзүдөн. Чыгарайын деп ушуну чечтим да. Ушул аргымак чыгат бүгүн буюрса. Ушул чыгат. Породасы данчак аралаш. Бою канча чыгып калат? Бою 1.60 чыгат. 1.60. Ооба, Кудай кааласа. Жакшы. Буту колдору тазабы? Буту колу таза. Көрсөтөлү буту колдорун. Буту колу таза. Буту колдорун. Пака каям жууш. Казыктарын көрсөтөлү. Тебеленген жерлери жокпу? Жок, жок. Толко пайпак менен чабылтат. Сорлорун көрсөтөлү. Так, мына туугандар. Атты. Байкаңыздар. Тебеленген жерлери жок. Жакшылап тартып көрсөтүп коёлу. Көкүрөктөрүн да көрсөңүздөр болот. Атандар. Аттын кабактарын да байкаңыздар. Келлеси мына как келле де, көш жок. Мына келле да. Келле как келле. Келлеси ам чоң. Жашы канчада? 3 асый болду. 3 асый. 3 асый. Мына. Жашы боюнча 3 асый, жашы боюнча 6 жаш. 6 жаш 3 асый. 3 асый. 3 асый болду. 6 жаш болду. Мына туугандар. Кайман аты барбы? Алса коюп алат өзү. Өздөрү коюп алат. Өздөрү коюп алсын. Ким алса өздөрү коюп алсын. Мына туугандар. Бир мындай жылоолоп бастырбайсызбы? Басыктардын жылоолорун көрөлү. Же бир бастырып коёюн. Биринчи жылоолойлу, анан кийин чуркатабыз. Кана. Өтө мойнуна тик алды. Мына туугандар. Жакшы. Бурулгандар яны. Бурулуштары, повороттору жакшы экен. Өзүңүздөр көрсөңүздөр болот туугандар. Эй жаныбар. Ордундары жакшы. Токтоштору дагы жакшы ордунда экен. Жакшы. Ооба, бир узатыңызча чуркаганын көрөлү. Ай, гана. Ооба. Азыр биз сиздерге Камболот аканын данчагын узатып көрсөтөбүз. Жакшылап байкап туруңуздар. Узата бериң. Эй, кет мына туугандар. Аттын чуркашы жакшы. Жаман эмес. Жакшы туугандар мына. Эй, ана. Өтө тез жүгүрөт, өтө ылдам. Улагы боюнча айтсаңыз. Улагы 100%. Гарантиясы менен берем. Бул улагы өтө күчтүү. Аттынчы. Өтө күчтүү. Любой жерге чабып алып көрсөң болот. Азыр жайлоолордо улак болуп атат, ошол жака алып барып чабып көрсө болот тең. Болот. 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 Жүгүрөт. Кааласачы. Жүгүрбөй койбойт. Уят кылбайт да, короче, меничи. Вообще күчтүү ат бул. Данчактар любой жерге жарап жүрбөйбү. Ооба. Кайсыл жердин аты бул? Бул мына ушу кошуна эле айылдын аты. Аха. Жакшы ат болчу, акча керек экен, ошон үчүн саттым мага. Мен деле алып сатам. Үстүнө кичине тыйын коштум. Ачык эле кошуп чыгардым. Баасын канча деп атасыз? Баасын айтсам 5500 доллар дедим. Түшүп берем бирок. 5500 доллар. Кеми бар. Кеми болот, түшүп берем. Жакшы. Мына туугандар, бүгүнкү чыгарылышта ушул Камболот аканын данчагы болду. Баасы айтылды туугандар, 5500 доллар, кеми бар дейт.
Кимге жаккан болсо, алдыга телефон номерлерди калтырам. Ошол жактан байланышып, атты алсаңыздар болот. Аттын улагына гарантия берем дейт. Эме үйүрү бар, үйүр боюнча сурап койлу. Үйүрү бар. Үйүрү дагы бар. Мына туугандар. Аттын үйүрү да бар экен. Анда берүүнү жыйынтыктайлы. Өзүңүздүн көрөрмандарыңызга бир эки сөз айтсаңыз. Эмне дейсиз өзүңүздүн көрөрмандарга? Мени Өзбекстан, Казакстан нарак, бирок өтө көп таанып эмесе. Не дейиз аларга иштерине ийгилик алыстакылардын. Денсаулугу шын болсун. Şu biz elge kızmak kılıptağız. Çakşatlar da çıkarıp, tartılıp. Bizden alğan atlar, alğan adamlarga nasip kılsın, çakşat olup versin. O şöyle. Çakşı. Sana ayam rahmat. Rahmat akaçan. Buna tuğanlar, sizlerden kızmatınızlar da Mayak TV kanalı oldu. Çakşı komentari yazıp kaltırınızlar. Like baskan unutpanızlar tuğanlar. Кийинки берүүлөрдөн амандашканга чейин сак саламатта туруңуздар.